Өзүңдү кордобой, Аллахка кайт, Аллахка ибадат кыл. Абу Хурайра радиаллаху анху риваят кылган кудси хадисте Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам Аллах Тааланын сөзүн айтат: Ябна Адам, эй адам баласы, тафаррак либадати амлау садрака гина ва асудду факрак. Өзүңдү мага ибадат кылууга арнагын, мен сенин жүрөгүңдү байлыкка толтуруп, жокчулуктан куткарам. Ва илля тафал малату садрака шугла ва лам асудда факрак. А эгер өзүңдү мага ибадат кылууга арнабасаң, анда колуңду иштен бошотпойм, жокчулуктан да куткарбайм. Сахих ат-Тирмизи.